Кыргызстандын президентинин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров Казакстандын өкмөт башчысы Аскар Мамин менен телефон аркылуу сүйлөштү. Аскар Мамин Садыр Жапаровду жогорку кызматка дайындалышы менен куттуктап, ишиндеги ийгиликтерди каалады. Андан соң өкмөт башчылары эки тараптуу жана көп тараптуу кызматташтыктын актуалдуу маселелерин жана мурда жетишилген макулдашуулардын ишке ашырылышын талкуулады. Тараптар келечекте эки өлкө аралык өз ара аракеттешүүнү кеңейтүү боюнча биргелешкен пландарды белгилешти. Сүйлөшүүнүн жыйынтыгында Садыр Жапаров Кыргызстан жана Казакстан ортосундагы стратегиялык өнөктөштүк, жакшы коңшулаш мамиленин чыңдалышына ишеним билдирди. Булак репортер Кежи. Өзбекстан Кыргызстанга акчалай жана азык-түлүк жагынан жардам берет. Бул тууралуу Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Арипов, Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин башчысы Руслан Казакбаев менен жолугушуу учурунда билдирген. Тышкы иштер министрлигинин маалымат кызматы кабарлагандай, Руслан Казакбаев Өзбекстанга жумушчу сапары менен барып, анын алкагында Абдулла Арипов менен кезиккен. Арипов өзбек тарап Кыргызстанга реформа жасоодо колдоо көрсөтөрүн айтып, экономиканы өнүктүрүүдө жана коронавируска каршы туруу үчүн азык-түлүк жана каржылык техникалык жаатында жардам бере турганын билдирген. Мындан сырткары, өзбек тарап Кыргызстанда ден соолукту чеңдөө боюнча мекеменин курулушун баштоого даяр экенин айткан. Өзбекстандын премьер-министри эки өлкөнүн каржы жаатында кызматташуу боюнча 2017 жылдын 13 декабрында кол коюлган келишимин ишке ашыруу маанилүү экенин белгилеген деп жазылат маалыматта. Коңшу мамлекетке болгон иш сапарынын алкагында Казакбаев Ташкент шаарына орнотулган жазуучу Чыңгыз Айтматовдун эстелигине гүл койгон. Булак Спутник Кежи. Бүгүн 5 ноябрда Бишкек шаарындагы Ак үйдүн имаратынын айланасындагы темир тосмону алуу иштери башталды. Садыр Жапаров турагага сунуштаган. Турага Талант Мамытов мага тапшырды. Жер медиага имарат жогорку кеңешке тиешелүү болгондуктан тосмону биз бузуп жатабыз, деди мэрдин милдетин аткаруучу Балбак Төлөбаев. Анын айтымында эми бул имаратта парламент гана болушу мүмкүн. Тосмо алынгандан кийин жашылдандыруу иштери баштала турганын кошумчалады. Булак Баракелди. Ак үйдүн имаратын куршап турган темир тосмолордун бир бөлүгү алынбайт. Бул тууралуу жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов билдирди. Анын айтымында түштүк чыгыш тараптагы эки тосмо калат. Буларда 2010 жылы апрель окуяларында каза болгондордун тизмеси жазылган такта илинип турат. Андыктан алар тарых үчүн ушул жерде калтырылат, деди Мамытов. Бүгүн 6 ноябрда 20 жылдан бери жогорку кеңештин имаратын курчап турган темир тосмолор алына баштады. Тазалык муниципиалдык ишканасынын кызматкерлеринин айтымында демонтаж кылууга 3-4 күн же бир жума талап кылынат. Тосмолор алынганы менен анын пайдубалы кала турганы айтылды. Буга чейин жогорку кеңештин жаңы шайланган төрагасы да аны алып салууну сунуштаган. Өлкөнүн башка административдик имаратынын айланасындагы тосмо биринчи президент Аскар Акаевдин тушунда орнотулган. Булак Спутник Кежи.
Экономикалық қылмыштарға қаршы күрешу қызматының жетекчілігіне жолығушуға барған жарандардың саны көп болып, административдік ғимараттың чоң залында жолығушу өткөрі чечімі қаул алынған. Ведомстваның басмасөз қызматы білдіргендей, 5 ноябрдағы бұл жолығушуға 100 шақты адам қатысқан. Мағлұматта айтылғандай, экономикалық қылмыштарға қаршы күрешу қызматының жетекшісі Сыймақ Жапыкеевке қайрылған жарандар арқандай мәселелерді айтышты. Аның ішінде ведомстваның компетенциясына кірбеген көйгөйлер де болгон. Ошондой эле чагымчылдарда болду деп айтылат Балматта. Өзүн агрессивдүү көрсөтүп, айланындагылардын тынчтануу тууралуу суранычына кулак салбай, жаңжалга аракет кылган адамдардын тобу да болду. Алар чагымчылдык сөздөрдү айтып, айланындагыларды коркутуп жатышты деп айтылат билдирүүдө. Булак Баракелди. Бишкек шаарынын түштүк-чыгыш бөлүгүндө тактап айтканда Ахунбаев көчөсү менен кесилишкен жерден анча алыс эмес. Ясен Стар көчөсүндө турак үйдөн өрт чыккан. Бул тууралуу билдирүү өрт өчүрүү кызматына 5 ноябрда болжол менен саат 9:30 чамасында келип чыккан. Өрт өчүрүүгө 2 бөлүм тартылган. Өрттөн жабыркагандар катталган жок. Үйдүн ээсинин жакындарынын айтымында өрт коңшулардан чыккан. Менимче коңшулар боорсок жасап жатышкан. Ал учурда биздин үйдө эч ким жок болчу. Үйдөгү куруучулар өрттүн коңшулардан чыкканын жана аны убагында өчүрө албай калганын айтышты, деди ал. Анан чыккары үйдү 20 жыл аралыгында салып бүткөнүн, жакында той өткөрүлү деп даярданып жатканын баса белгиледи. Булак Баракелди. Бүгүн 6 ноябрга карата Кыргызстандын аймагында дагы 439 адамдан коронавирус жана пневмония дарты аныкталды. Алар Бишкек шаарында 166, Ош шаарында 17, Чүй облусунда 55, Ош облусунда 24, Талас облусунда 17, Нарын облусунда 11, Ысык Көл облусунда 45, Жалал-Абад облусунда 52, Баткен облусунда 52 адам. Республикалык ыкчам штабтын маалыматы боюнча муну менен Кыргызстанда жалпы 61748 адамдан COVID-19 диагнозу аныкталган. Стационарда дарыланууда 3478 бейтап, алардын ичинен 58 адам канааттандырарлык абалда, 2363 орто оордукта, 930 оор абалда, 127 өтө оор абалда. Амбулатордук дарыланууда 3615 бейтап, бир сутка ичинде өлкө боюнча бир медициналык кызматкер коронавирус чуктуруп алганы аныкталды. Ош шаары 1. Ал эми бир суткада стационардан 2, үй карантинен 9 медкызматкер чыгарылган. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 3635 учур катталды. Алардын ичинен 3398 медкызматкер сакайды. Бүгүн 6 ноябрга карата Кыргызстанда COVID-19 вирусунун кесепетинен дагы 3 адам көз жумду. Алар Бишкек шаарында дарыланып жаткан. Муну менен өлкөдө коронавирус жана пневмония аныкталгандан кийин көз жумгандардын жалпы саны 1170 адамга жетти. Сазыкбай Турдумалиев президенттик шайлоого аттануу үчүн борбордук шайлоо комиссиясына арыз тапшырды. Бул тууралуу аталган комиссиянын басмасөз кызматынан билдиришти. Ал комплекстүү жабдуу борборунда директор болуп эмгектенет. Турдумалиев 1954-жылы 28 августта туулган. Анын талапкерлигин Улутман Республикалык партиясы көрсөттү. Буга чейин Арстанбек Абдылдаев, Назарбек Нышанов, Куан Чураев, Бек Турасанов, Адахан Мадумаров, Канат Исаев, Абдыкар Сыдыков президенттикке талапкерлигин көрсөтүү жөнүндө арызын калтырган. Президенттик шайлоо 2021 жылдын 10 январына белгиленген. Ага катышуу үчүн жарандар партиянын атынан же өзүн өзү көрсөтүү аркылуу талапкерлигин койсо болот. Булак Суперкежи. Орусияда өтө турган аралаш мушташ боюнча эл аралык мелдешке Кыргызстандан 2 спортчу катышат. ACA уюмунун кезектеги ACA 113 турнири бүгүн 6 ноябрда Москва шаарында өтөт. Кыргызстандын 2 мушкери чакыруу алган бул турнирде жалпысынан 13 беттеш мерчемделген. Кыргызстандык Фарух Ажиев ACA'де алгачкы беттешин өткөрөт. Ал мелдешке бир жума калганда чакыруу алган. Ага чейин беттештери белгиленген мушкер жаракат алып калганына байланышты. Орду Ажиев менен алмаштырылган. Атаңдашы украиналык Руслан Абилтаров болот. Ал эми Канат Келдибеков орусиялык Александр Матмуратов менен жеңил салмакта беттешет. Булак Марал ФМ.
Садыр Жапаровтын аялы ыктыярчылар менен бирге пандемия менен күрөшөт. Бул тууралуу өкмөт башчынын жубайы Компресс сайтынын суроолоруна жооп берип жатып билдирди. Бардык ыктыярчы балдар бир топ болуп биригип, коронавирус менен күрөшөбүз деп жатышыптыр. Мен да аларга кошулдум. Мурдагы пандемия маалында жардам бере албай калгам. Бул сапар катышам, аралашам. Эгерде жолдошума менин жумушум кооптуу болсо, резиденцияга барбай, батирге чыгып деле жашап турам. Менин максатым азыр коронавирус менен ооруган адамдардын өлүмүн азайтуу, колдон келсе таптакыр эле болтурбай коюу. Албетте ал бир кудайдын иши. Бирок алдын алсак, жардам берсек болот. Буйруса ыктыярчылар менен биргеликте жакшы иштерди жасайбыз деп ишенем, деди ал. Булак аргумент кежи. Ысык-Көл облусунун тургуну Боом Капчыгайында бир нече жапайы тоотекелерин тасмага тартып алган. Видеодо күбө болгондой, 5 тоотекелери жолдун жээгин көздөй түшүп келе жатышты. Булак элдик медиа. Жаш саясатчы Темирлан Султанбеков Facebook социалдык тармагындагы баракчасы аркылуу 4 үй бүлө уулдарына анын урматына Темирлан деген ысымын ыйгарышканын айтты. Анын айтымы боюнча ал 4 Темирландын бири менен жолуккан. Бекеринен балдар бейиш чыттанат деп айтышпаса керек. Абдан сүйкүмдүү жана татынакай бала экен. Аллахым бактылуу жана узак өмүр берсин. Мен болсо өз кезегимде бул балдар өздөрүнүн атынан уялбаш үчүн жашап жана иштей берем деп жазган Темирлан Султанбеков. Булак Кыргыз Тудей.